Эми колум бошобой. А буягы бир азыр ким айтты? Килердигерди жапкыла. Бүгүн сел келет экен деп. Ким болду, сел бар калат? Буяк ойлоп. Топал кетип келип Сел өзүмө түштү да. Мисалы үчүн, мына эки куй вода. Мисалы үчүн, мына өзү жанында солярка куюп, мисалы үчүн, жолдорду ачып тазалап берип атты. Көрүнүп атты. Я ого, разговор жок ого. Мисалы, мына жамгыр токтогонго карасам. Азыр эле калдык, бирок Эли журттун немесин уктук биз. Келгенибизде, мисалы, койгон, бере койгон, биздин алдыбызга койгон талапты биз туура деп баалайбыз. Себеби биз дагы аягына көрүп келдик. Анан ошонун последствиясын биз өткөндө эмнеси болуп атат, каяктан болуп атат? Эмне үчүн мектеп лайка түшүрүп, дагы буягында тынып калып атат? Булардын баардыгы экологдор. Буга чейин сиздер билбедиңиздер да буну. Билебиз. Бирок биз дагы сиздердей ойлоп турганбыз да. Эл түшсүн деппи? Бутону түшүн. А мындан дагы айтып коеюн, баягы айттым, биз 4 күн мурда келип кеттик. Келсек, частный бир казып атты. Биз жерден чыгарып, казып, анда карматып кеттик. Канча штраф болду ошондо? 13 000. Бизде статья бар да, Кече балада жанагы балада. Азыр мага угуп алайлы. Азыр сиздердин талабыңыздар боюнча мына кишилер бүгүн дагы сомнительный. Азыр мынау Көлдөрдүчү жаңы чыгып аткан көлдөр, көлдөр ана качан өтө чоң сумма салды да, азыр айтам, 13 000 сомго. Сиздер келдиңиздер да. Анан алтынкы бала 2 ай жерде калат. Булар. Биз келсек, бир эле Бир машина эле калды. Бир машина алып кетти. Сен барып элең. Көрүп атып. Дагы бизде статья бар. Статьябызда негизинде гана берип, эскертүү берип туруп, анан 13 000 сом алабыз. Анан где-то статья 150 000ге келгенде биз анан кийин ущерб канча? Повторный ущерб ошондо. Аны послание түшүнбөйт экен. Видео боюнча неме кылсаң. Ким видеого барды? Айтты эле. Азыр дагы бизден башка консультация бар да. Биз бирок негизинде ошо турган болсок, ошолор, бирок негизги баягы нече потеря. Бере алган эле. Сабар тура эле. Жерден алат. Кечем алат. Чыккан. Булар дагы. Зиядини токтото, Зиядинен токтото албадык. Мисалы үчүн биздин айылдагылар менен, мисалы, кайра кырдаал менен адамдарга. Эми булар мындай культурный. Түнү менен алып атат, түнү алып атат, түнү алып атат. Современный. Силерге ишенбей койгон жокмун, ишенип атам. Болду, аны түшүндүк. Көргөнүңөрдү алып чыгып атат. Мына, Акын ака. Айылда Акын ака. Болуп жашоо болот. Булардын эшегин өзүңүз көрүп. Акын ака. Мына жер боюнча да, мына жер боюнча. Мына да биздин ата жайыбыз мына. Мектептер турат, үйлөр турат. Мына жердин эмеси кандай болуп чечилген бул жер? Ушул адамга берилер же. Адыл, эй, мына караңыз, кандай сөздөр бар, эй, мына кече РОВДга чакырыптыр, эй, элди бизге түркүндөнгө салып атасың деп, эл ГЭСти көчүрүп берели деген жок, акимди же РОВДну иштеп алабыз деген жок. Таза суу ичебиз деп, элге көрсөткөнү үчүн муну РОВДга чакырыптыр, элди бизге түрмөлөнгө атасың. Бул to'g'risida ikki og'iz ruxsat bersangiz aytay. Bu turda Yanginoqatda poligon bor. Mahalla hammasi hisoblab olib borib buyoqqa tashlayapti. Endi buni o'tganda ham bir o'sha videoga chiqqanda biz kelib tozalaganmiz, mana toshdan aslida. Yanginoqat Tuyamo'yindan, Oromondan boshqalar keladi yaylovga. O'nda shular tashlab ketadi ekan. Buni surat olganlarni ham ko'rish. Жогору ташайт. Ичегини мен тарткам, именно ичеги жууп аткан эмедегичи баягы. Мурдагы. Именно мен тартканмын. Жууба десем, жууа берем деп тарттым да таштап койдум. Buni tortgan. Biroq Yangiobod tangiga keladigan bo'lsa, 8 kilometr keladi. Musorga boradigan bo'lsa, 3 kilometr, 2,5 kilometr, 3 kilometr. Ular jinni emas bu yoqqa. Yo, элчиликте алып келет го, ака. Элчилик. Жарым кап мусор пакет алып келген, ыргытып коет экен. Кайерге чыкканча эле. Yangioboddan 5 ta xo'jalik yaylovga chiqadi. 5 xo'jalik. Эң акыркы неме, мына сиздердин Biroq эмеңиздер, Жогорку Кеңешке келип, Жогорку Кеңештен ана айтып атат. Өйдө Жок, азыр туруп атабыз. Будан буягын азыр контролдоп коюп алып атат. Конушпай атам. Эл контроль кылышыбыз керек экен да. Бир төрт адам эч нерсе кыла албайт. Пого чыккандан тартып атат. Эл кыла турган болсо, кечээде дагы РОВДго берет дагы, дагы апартаментке алып барып. Жогорку өкмөтү бар жокпу? Бола турганчалык уруп токтогонга жолум албак. Болду. Үйгө кылган менен дагы эле таза берсе, анын ылайкасын бара берсе. Азыр мындай Чыдаган менен. Чакыртып карабылдыр. Аймандык азыр айыл каткын мурдак комиссиясы бул ары бери дей бербей. Айыл өкмөт. Экология катты. Айыл башчы керек ортогунда силер. Ортого салып. Сиз айтышка, сиз айттыңыз. Bir yerda o'zlari shu cho'lni ustidagi shunda layman to'lib toshib o'tgan. 2024-жылы. Toshib o'tgan. Ana shu tog'da tosh tushib to'ldirib qo'yar ekanda, uni tozalab turmagan bo'lsa, darrov suv to'lab ko'tarilar ekan, darrov o'tib ketadi. Kanalga kelmay, kanalga. Buni Ана балабы кетип баратканда суунун агымын солго каратып койгондо көп жер. Айылда. Айыл башчы, баары ошону билесиз. Кимдин трактору, кимдин баласы, билесиз. Эми келген болсо, сизге жалоба кылабыз же сизге, сиздин баракка заявление беребиз. Ошого жооп бере аласызбы? Жок, сиз ошону койдура албайсыз. Чыкпа, барбы? Мал эмеспиз энди, чукпай эле отуруп ичип, чукпай эле жашай берген. Ушу бала чыгарып койсо, чакырып сурап битте сөзү, мына алай деген жок да, алмаштырып бер деген жок. Башка арызам көп. Просто ошо кагазда калган болду, ошол больше. Найман немеси, немеси, биз жерден очисткага уруксат беребиз. Сиздегилер барып, буякта токтотон болуп, ушул жерден уруксат бар. Бирок Найман суу уруксат берет экен, бирок очисткага. Кайсы бир ошол суу антаган маалдагы үстөн мындай неме кылат экен. Карай, бирок ол жердеги дагы болбойт. Эгер кол келсе, салдарга дагы кароо болот. Анан тазалаш үчүн мамлекеттен акча бербейт. Ошондуктан анан эми тууру организациялар иштеп алганда, бирок тазалаш керек. Мен азыр келип айтып өттүм. Күздө, жазда болду. Күздө, жазда, ооба, күздө бериш керек, тазалаш керек. Эрте жазда тазалаш керек. Бирок ол күч жетпейт да, чоң жерди алып, расходду тазалап алганга. Чоң жерди тазалап, эл учкан жок да. Мен түшүндүм. Бул жерди алып турат, бирок эми сиздин азыр мына булар айткан туура эле. Биз дагы, мен дагы. Тракторлар иштегенге чейинки жердеги сууду көрүнөт. Бул тракторлар азырынча, данный момент сууда жок. Бирок булар биягы дагы сууну дагы көрдүңүздөр, а? Биякта суу туп-тунук. Биякта суу байка. Себеп дегенде, бул дарыяны козгоп койду. Бул бир күн, 2 күндө тунуп калбайт. Анан бул жерде дагы кичине көңүл бура турган нерсе бар го дейм да. Окуп үйрөнөт экенбиз да. Мисалы үчүн, мага дагы караңгы туруп да, окуп үйрөнсө чыгат. Жок, бул жерде кароол деген барбы, жокпу? Таңгидан келген жерге. Ушулай тазаласа. 5-10 жылдан бери алып атат ошого. Бирөө караган адам жок. Болуш керек. Буларда частый неге ылай болду? Тракторлар кирип атат да буларда. Ошолорго айтыш керек да. Мына органда адамдар турат, булардын алдына дагы айтып керек. Жердин эгеси айыл өкмөттүн башчысы. Биринчи кандай, анан ошол убакта азыр статьясы боюнча өздөрү дагы бирөөдүн жарандарга эме сала алат, штраф сала алат. Булар органга өткөрүп бере алат. Ошондой жактан да биз район боюнча экөөбүз баары район боюнча жумушубуз өтө оор, бирок карайбыз, даяр болбосо карайбыз. Бүгүнкү, менимче, ушуну менен Сөзүңүздөн түшүндүм менчи. Ошол жашайм. 2 айдан бери айттым эле, эй, ооба, кылып кылып документиң болот. Документим жок деди. Ушундай болуп атат десем, жакта менен баягы бола. Азойду алып атат. Жокпу? Азыр Бүгүн иштебейт олар. 2 күндөн келет. Бирок өкмөттөн немеси бар. Видеого тартып, мисалы, 90 кишиге. Ана жерде 2 ай алдым, 2 ай алдым. 13 000 азыр силердин штрафыңыздар ошол 13 000. Сиздер мана туруп киргиздер, 13 000 бул административный. Мамлекет бекитпеген штрафтын көлөмү ошол. Бүгүн төлөп коюп, эртең келип тойласаң эмне болот? Жазып туруп, эмеге өткөрүп беребиз. РОВДго өткөрүп беребиз. Анан РОВД өзүнүн ишин. Ол баардыгы бизге байланган иш. Ал эки жолу коюп таста, кайрадан түшкөн болсо, дистанцияда көрдүк. Мени Штраф көбөйүшү мүмкүн, а? Албанчага. Немеси боюнча. Азыр.